Эгемендүүлүктүн 32 жылдыгына арнап Баткен районунун аймагындагы кол өнөрчүлөр кыргыз элинин улуттук буюм тайымдарын көргөзмөгө коюшту. Ошондой эле улуттук тамак аш даярдалып, келген конокторго тартууланды. Өрттүн капоту жөнү сууга, жылуу сууга өрү салгон. Ичип көрөңүз. Алыңыздар, асалдан алыңыздар, нанга ос ийиңиздер. Мындай ушу эгемендүүлүктүн 32 жылдыгына майрамда алдында турабыз азыр. Эми ушул майрамды жакшы өткөзөлү деп аракеттенип атабыз. Анан биздин айыл өкмөттүн Кыргыздын улуттук тамак аштарынын көрсөтмөсүн алып келдик. Кол өнөрчүлүк болсо көргөзмөлөрдү алып келдик. Ус чеберлерибиз көп, баары жакшы. Баткен шаарында өткөн эгемендүүлүк майрамына Өзбекстандын Рыштан, Фергана жана Сох райондорунун акимдери катышып, кыргыз элинин эгемендүүлүк майрамы менен куттукташты. Ушу жана коштумуз Кыргызстан Республикасы. Кыргыз эли бизге жакын тууган эл. Андыктан өзбек элинин атынан кыргыз туугандарыбызды эгемендүүлүк майрамы менен куттуктаймын. Кыргызстан өнүгүп өсө берсин. Чек араларыбыз тынч болуп, амандыкта жашайык. Кыргызстан гүллөп жашнасын, тинчтик, аманлык болсун, достугубуз абадий болсун. Эгемендүүлүктүн 32 жылдыгына арналган майрамдык салтанаттын расмий бөлүгүндө Баткен облусуна келген министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов өлкө башчы Садыр Жапаровдун куттуктоосун окуп, Баткен элин куттуктады. Кыргыз Республикасынын көз карандысыздык майрамы менен баарыңыздарды чын дилимден куттуктаймын. Кымбаттуу кыргызстандыктар, эгемендигибиз басып өткөн жолубузду, ийгиликтерге кантип жетишкендигибизди, кыйынчылыктарды кантип жеңгенибизди, жаркын келечек курууга багыт алганыбызды эскерип турат. Салтанаттын жүрүшүндө театрлаштырылган оюн зоок, аскер бөлүктөрү тарабынан даярдалган атайын көрүнүштөр, концерттик программа тартууланды. Улан Маккамбаев, Адыл Орозалиев, ЛТР, Баткен облусу.